Зымырат Ахматкулова жаңы чек алып үйдүн курулушун баштаган. Жөнөкөй шарттардын жоктугу үй-бүлөнү бир топ кыйынчылыкка салды. Куруу иштери токтобой жүрүп жатканы менен ага кетчү материалдардын баасы өтө кымбат болуп жатканын айтат. Шагылың 1300 турпагың 1200 экен. Эми эсептечи алтын машинен. Свет жол. Кызыл Туу айыл өкмөтүндөгү жер көчкүдөн жабыркаган 350 үй бүлөгө Көк Булак участкасынан 8 соттуктан жер тилке бөлүнүп берилген. Сузак районуна караштуу Алмалуу Булак айылындагы жер көчкүдөн жабыркагандар жаңы көчкөн аймакта электр энергия, суу жана жолдун жоктугуна нааразы. Ошо рейсин 700 ташып атабыз. Ошо зарыктарын алып келип берип атабыз. Учурда айыл тургундары иче турган сууну сатып алышат. Суу ар дайым болуш үчүн атайын кудук жасап алышкан. Көк Булактыктар мурда жашаган кооптуу аймакта калып кеткен үлүшүн жыйнап алайын десе, ал жакта электр энергиясы өчүрүлүп калыптыр. Эки жакта тең жашоо шарты жок, эптеп күн көрүп жашагандар Сузак райондук администрациясынын алдына өз нааразычылыктарын билдирип чыгышты. Биздин 95% доходубуз башка тиригибиз ошакта. Көчүп келген күндө да үлүшүбүз да ошакта, башкабыз да ошакта. Ошака барышка туура келет. Ошон үчүн бирде элдин көйгөйү ошол хотя бы мынау чогорок-чогорок жыйылгыча алиги тамдарды бузуш үчүн дагы арматура кесиш керек экен, башка кылыш керек экен. Ушунга убактынча светти коюп турса деп атат. Жаңы чекте үйлөрдүн курулушу башталганы менен мүмкүнчүлүктүн жетишпегенинен быйыл толук куруп бүт албайбыз дешет. Бардык нерсе каражатка барып токтолот. Тамсалуу оңойго турбасын айтышып, жеңилдетилген насыя карап берүүнү өтүнүштү. Албайт кабинетинде кичине кредит берсе, бир жети сууда берсе, бир сууда кредит бергенде эм жакшы болот эле. Анан мүмкүн эмес экен, бир тамды салыш үчүн азыр эч болсо бир 500 000 башта 600 000 кече пул керек болот. Нааразычылыгын айтып келишкендер менен Сузак районунун акими Абдымуктар Маматов жолугушуп, алардын талаптарын укту. Элдин суранычы менен кооптуу аймакка электр жарыгын 10 июлга чейин гана улап берүүнү убада кылды. Андан кийин кооптуу делген Алмалуудагы электр мамычаларын жаңы чекке алып келип орнодо турган болушту. Ал эми насия боюнча азырынча эч кандай кепилдик бере албастыгын айтты. Эми мындай мамлекетте мынау сууда берүү токтотулган. Такыр берилбейт. Азыр мына бизде жанагы эме өзүн өзү камсыздандыруу болуп калбадыбы? Ошондон кийин сууда кредит деген токтотулуп калган. Бардык ошо камсыздандырууга өтүш керек, болуш керек, ошондон гана алыш керек. Мамлекет тарабынан берилбейт. Жаңы конуштарга электр зымдарын тартуу иштери июль айынан башталат. Андан сырткары көчөгө шагыл төгүлүп, суу түтүктөрү коюла турганы убадаланды. Эскерте кетсек, Сузак районунда жалпы 245 кооптуу жайлар болсо, быйылкы жылдын 6 ай ичинде 20га жакын жер көчкү жүрүп, 13 091 366 сомдук материалдык зыян келтирилген. Таза Гүлшамшиева, Улукбай Мырзаев, Жалал Абад областынан Атайын Next үчүн.